Құтпан кеч, ұрматты көрермандар, ұрматты көрермандар, ұрматты борон шоу программасының көрермандары. Мұна жұманы санап, сіздер күтсеңіздер, біз дағы сіздерді абдан күтіп сіздерді сағындық. Қайрадан борон шоу программасы борон шығыдай берген, өтшен ұшында өлі Айдана. Ассаламу алейкум, дүртігандар, ғайрадан жолғышы отырғаныңызға құдайыма мең мәртебе шүгіршілік, елісті тыңшылық, аманшылық болсын, бақуатшылық болсын, мына жаз келіп, елдің бары мына ке, жүгіріп, баяғы жаздың бір күні, қыштың қанша бір күнінен артық дегендей, мына ке, елдің бары жүгіріп, мына даярданып, талаға шығып дегендей, емгек қылып атқан ұшыр, құдай бұйырса мына ошоның игілігі болсын. Қайрадан жолығушы отырабыз мына ке, сіздерге дағы бір жолы рахмат, елден келген жақшынақай сүреттерге қайырлалы дағы, анан көрсетуізді баштайыз. Қана келіңіздер, экранға қарап қойыңыздар. Қана бір жылмайып алалы деген елден келген сүретіміз бар жақшынақай, мына орекел бірінші сүреттен баштайлы. Бұл болса, бұл мода деген емне, мода деген бұл айланып келіп тұрчын ерсекен, бір кездерде дағы мына ұшындай туфлини біреулер киген болуш керек. Қайрадан ұшыл қайталанып келіп атты. Бұны менен көчөйді жүрсөң бір то адамдарға, автобусқа түше тұрған болсаң, бұтыңды басы береді екен. Басы берсе деле бар, бұтың ору ой тоқшайды себебі дегенде, ұзын тұрбайым әке. Нашында жақшына қай сүрет жөн өттір. Бұл болса, өзі уара ол бойлы бір топ киімді киіп алған екен, біздің баяғы қышында жөн өтсеңіздер болмау екен, сөйе дегенде, мына ұшыл баяғы 30 градус суық болу отқанда ұшыл абдан керек болу отырған, өзгөче башты сақташ керек тұра. Баш жылу болса, бұт жылу болса, әч кім үшібейді. Әлемі кейін күчірлерді мұна шындай ұсталар пайда болды. А дегенде терезені салғаны кендағы, анан үстін жағышына қайғыл жасағандан кейін ақылды жігіт терезе ашылатырғанға шарт түсіп қойыпты. Мұна шындай ұстадан құдай сақтасын мұна. Бұл жерінде дағы шкаф, неге бұл шкафты көрсет отады деп атсаңыздар, жақшылап байқап көріңіздер, өзі ашылмайды екен өзі. Әнткен сөйе дегенде жиярымы арзаға керіп тұра-тұрған қалыптыр. Демек, бірдекені салып, ана наргөсті жылдырып қойш керекен. Керек болғында ғана бір тартып алып, анан алсақ болатыкен ішіне. Бұл өзінші бір цеф деп қойсақ болатыкен, қата тұрған несекен де ішіне. Туғандар, бір өні ұшақ қылбағыла дейт ұшақтасаңар дуалдың да құлағы бар дейт тұра-тұра. Әр бір айтқан сөзіңді авайлап сүйлеуесең сөз-сөз ал ұғылат екен. Ұқпайтты ұшақ айтпа деп қырғыз бекер айтпай, демек, дағы бір шығармашыл адам екен ұста мұна кей құлақты қоша салып қойып тұр. Бұл демек елге түшіндірме. Бұл жігітті көріп тұрып, үлгері біз бала кесілісте үйге көмірді ешіктің алдына түшіріп қойып, анан ұшыл көмірді үйге кіргісетілік қышқа даярданғанда. Оша кесте бір мұндай бір болғанып қаламын, кір болып қалам дебестен, болушынша аракет қылып іштейтілік, іштегенден кейін мұны өнті отырып алып, анан кейін тамақ ішіп, абет ұшырында анан қайра бар іштейіз. Мұна ұшындай бір өзіні аяваған ұшырып олған үлгері. Демек, іштесең, тіштейсің дегенде, мұна ұшымдағылыр іштеш керек, іштегенден кейін анан дастарқоның дағы береке олып. Келіңіздер дастарқонға береке олсын, баштадық! Әр бір келген қонақтарыз бұл өзгөче таланттарменен ұшыншын елдер аларды сыйлайды, мұна ұшындай талантты өкенде башаларды бағалайды емес бе. Бүгінгі біздің қонағыз дағы маңайды жақшына қайғылып, көңілді көтере тұрған біздің жігіттері біз. Қырғыздың сахнасында өзілер күлкі тарты олап жүрген. Жоролор, қудылдар, тоғын алдыңыздарға шақырып қойылы. Кісіне белег үйіс бар, лейсен бек тапшырып қойсын. Маған белег ап келдіңіздер бе? Жақ, бұрын шойке. Бірінші башына қолшаға қой бөйлі. Қолшаға. Алан, өзіке, бенмен тапшырып қой. Келіңіз, қадарға бізден. Ай, рахмат, рахмат. Бұл әне, маға лайық туы деп кішінесін бері өтасыңар бұл? Сонғыра, мектің қолында қалып қалды. Сені кіче? Бұл
$300 қалдық, деген чоң $600 тұрады. $600. $300 мұны алдық. А мұның басы шықсын, анан ап келіп берелі. Мұның басы шығалек. Демек, жігіттер азыр күчірді, чығармачылықтан тышқары мұна. Өзіңер мұны рахмат білейіңіздерге. Чығармачылықтан тышқары, демек, қызмат қылып бір жерде. Жігітчілік. Азыр жаз келді, әлбетте ешкінің алдын тазалап, қоро жайды орды-ордына келтіріп деген. Мұна шондай ұчыр. Қандай емне қыл отасың ғаранан? Кече күні мамлекет бүтіндөй баяғы жаз келгенде, мамлекет бүтіндөй чығып алып, көчөй тазалап дегенде, аргім ешігінің алдын тазалап. Емне ұстачылық қылдың ғареме? Үшінші қымбат сату алғандан кейін біріне сығыш керек та? Мен мұндай қымбат бұйымдар менен арзан жұмыс қылғым келіп айткен да? Мында қымбат заказтар болса чыгаралы деп атайын. Телевизордан жалпыга кайрылып коелу. Урматтуу кыргыз элим, жоролор тобу бир эле куудулданбастан ар кимиңиздердин үйүңүздөрдү бартып жакшынакай кылып жаз келгенде ким уктап аткан болсо бул жигиттер эртерээк туруп жана Гүлзат деген кызыбыз ушул үч жигитти эрте ойготкон экен. Барып ошо үйүңүздөрдөн кызмат кылып береткен бул дагы бир өзүнчө өнөр, өнөр. Қоро жайды оңдап тұрсын. Сіздерге игілік болсын, қоро жайды тазалап дегендей. Қандай жаңылық, шығармашылық жағынан бір жаққа барып келдіңдер бе? Азыр жазда шашпай кішіне біраз екі жақты қарап алғаннан кейін шығасыңдар ба? Мен азырғыдағы жоғарыда сұрауға да бір отырлы, мен жаңылық түштікке барып келдім өзімше. Башқа состав менен. Жылысбек мен Эсенбек бияқта шарда жұмыстарымен, шарда жүрдім. Келсем жаңағы сіздің сұрауда болып, үйді екі жақты премьер-министр тазылап қойып тұр. Ошондай башкачы болса жакшы болду. Талаалып жүрсөң анан тазылап коет да. Кийинки учурларда жоролор тобу, жоролор тобу эмне кылып атат деген дагы интернетте суроолор болуп атат. Мага дагы жазышат. Жоролор тобун чакырып койбойсузбу конокко? Жоролор тобунун бир жаңылыктарын укса, кандай жаңылыктар болуп атат экен, бизди кубандыра турган деп атат. Эми туура сиз айткандай эле бизде бир эки жыл, үч жыл баягы переходный возраст деген жаш кезинде болбойт экен. Переходный возраст деген мына үйлөнүп, бала куралуу болуп, ушул биздин убак переходный возрастка экен да, чыгармачылык боюнча. Канчага чыгып калдыңар? 36-дабыз, бирок 35-тегидей көрүнөбүз да. Анда силер переходный возрастка келлексиңер. Мен 50-ге чыктым да. 50-ге чыкканда переходный возрасттагыдай болуп, башкаларга көз салып каласың. Бирок, Боронч айкеп, бир ар бир 5-6 жылда бир переходный возраст болуп турат окшойт анда. Болду. Элим балдарын настроениени чиргөн сайын. Азыр биздики Жылысбек айткандай переходный возраст болуп атпайбы, жана үй бүлө болуп, балалуу болуп. Жылысбекти куттуктап койсок болот, кечээ күнү кыздуу болду. Айтмакчы, бешик объект болсун, бешик объект болсун, өмүрүн берсин. Кыргыздын сыймыктанган кыздарынан болсун деп тилек ниет кылабыз. Аркасынан дагы уул кыздар көп келе берсин. Өзүңдү тарткан кыргызга пайдасы тие турган уул кыздардан болсун. Рахмат. Байып аткан экенсиң анда. Байып атабыз. Кудай бирсе. Кудай бирсе. Мурда сахнада атаандаш ойночубуз да. Анан азыр ушу балалуу болгон жагынан атаандаш Жылысбек алдыда кетип атат. Төртүнчүсү кыз болду буюрса. Болбосо мен артта калып калдым да. Болбосо мен биринчи. Аракет кылайын. Сен мына ошону эмнеге артта калып калганын байкасаң, сен аз гастролго кетип келдиң, булар үйдө болуп атышат. Айырмасы. Жок, үйдүн иши үйдө э баарыбыз. Үйдүн иши үйдө. Үйдө иш кылсаң, үйдө жумуш бүтөт, талаада иш кылсаң, талаада жумуш бүтөт. Ошон үчүн 24 саат иштеген туура экен. Ошон үчүн кай жерде иштешти үйрөнүп алыш керек. Жылысбектен сура. Келгиле эме өзүңөрдүн тобуңардын мындай бир азыркы учур байкап калдыңарбы? Элдер мурдакка караганда талабы күчөп калды. Себеби интернет деген чыккан. Илгери бир интермедианы ойноп алып туруп Кыргызстанды бир кыдырып келгенче эч ким көрбөйт болчу, кайсыл айылга бармайынча. Азыр аны кечинде биякта ойноп койгон болсоңор, ошо концертти көрүп отурган эме чыгарып коет, анан силер ойноп барсаңар кошо туура отура берет. Көрүп алган болот э? Ошон үчүн талап күчтүү болуп атат. Кандай өзгөчөлүктөр, даярдыктар болуп атат? Эми кудай буюрса быйыл биз негизи төртөөбүз баштаганбыз. Мирлан Баеков жанагы ийниңиз тааныйсыз да, ырчы ийниңиз. Анан быйыл 10 жылдын тегерегинде отуруп чогуу иштеп жүрүп атканыбызга, анан быйыл 10 жылдык концерт берсек, бүгүнкү кайра төртөөбүздө анан гастролдөйлү деп мына күн жылыса
майлардан баштап барып билесиз го, концерт гастролдо болсо интермедия бышпайт дегендей. Элин эмес менен жүрүп жакшыбыз. Дайындан бир 5-6 сатира даярдап келип, Мидланда жаңгырлар жаздырса, ошо филармонияга бир концерт коелу деп. Быйыл эми аракет. Жылда эле концерт койчук, бирок былтыркы жылы гана коюлбай калды. Бир жылында быйыл коебуз, Кудай берсе ошого дайындап, ошонун үстүндө иштеп атабыз. Анын үстүндө Гүлзаттагы тургулатып аткандан кийин туралы деп. Гүлзатка рахмат. Кыргыз эли тургула тургула деп атат. Мен айтайын дедим эле, кечинде тартылып алып, ай жаткыла кыргыз, жаткыла, телефонду өчүрүп алып жалпайып жаткыла, кичине эркирээк тургула, эртең менен Гүлзат ойготот, кечинде мен жаткырып турайын депчи. Ошон үчүн кечки көрсөтүү да бул, кечинде турбо. Жаткыра турган көрсөтүү. Бул жаткыра турган, жакшынакай жылмайган бойдон уктап калса, эртең менен Гүлзат ойготкондо жакшы ойгоносуң деген сөз да. 1-2 секундтук жарнама, андан кийин анан жигиттер менен сөзүбүздү кайрадан улантабыз. Келиңиздер, мынакей жарнамадан кийин кайра сөзүбүздү уланталы. Биздин көрсөтүүгө азыр кошулуп аткандар болсо эстетип коеюн, кыргыз журтчулугуна белгилүү болгон куудул жигиттерибиз, жоролор тобу, мынакей Жылдызбек, Алтынбек, Эсен деген жигиттер бизде бүгүн конокто. Салыштырмалуулук менен болот эмеспи? Тамашаны дагы азыр салыштырмалуулук менен кылат элдер, жана интернеттен көрүп алып, эмне үчүн тигилерден мындай, эмне үчүн бизде мындай деген сөздөр көп болуп атат. Казакстанга деле барып концерт коюп келип атасыңар. Абды дос менен жакында баарлашып сүйлөштүк. Казактардын тамашасы биздикине караганда көбүрөөк концерттердин деңгээли башкача болуп кетип атат, өсүп кетип атат. Ошол эмне деп ойлойсуңар, эмне себептен? Эми биз сага былтыр алардын Шаншар театрынын концертине барып келгенбиз. Эми ал жакта сатиранын өскөнү билет кымбат, элден түшкөн акча өзүн каржылайт, жанагындай светтер, эффект, баардык нерсесин бар акча финансыга келип такалат да. Ошол жактарынан утуш бар да. А так күйөрман, көрөрмандар бирдей эле. Ошого жараша талап. Талап да ошого жараша. А биз азыр концерт уюштурабыз, башка үчөбүз үч башка жакта жүгүртүрөбүз. Бирөөсү реклама, бирөөсү эме программа экинчи планга жылып кетип атпайбы? Ал жакта дагы бир кошумча каналдар өзүлөрү барып тартып кетип турбайбы концертти? Тартып кетип бере берет экен да эфирденчи. Элдерге реклама кылып. Жок, концерттичи, жалпы 3 саат концерт болсо тартып алып туруп, бир канал барып кайра бере берет экен уламчы эфирден. Көрүп атпайбы концерттерин кечке эле? А бизде бербейт го концертти такыр. Балким акча сурап туруп берет биздин каналдарчы. Концертти көп деле бербесе эл сагынышы деле мүмкүн да. Жанакындай болуп калат атпайбы? Азыр интернет менен коюп чыктаса, ал интермедиан көрүп койсо, мына ал үчүн, демек ошол телевизор улам менен койгон үчүн алар кайра кайра иштеп атат да. Ооба да, жаңысы анан дагы жаңы ушундай күлкү көрүнүштө барат, ушундай болот да. Кошулуп концерт койгонуңарда кандай экен кабыл алуусу? Кабыл алуусу жакшы, кабыл алуусу. Биз бирок, мен өзүм казакчаны түшүнөм да, бир 100% болбосо 90% түшүнүп күлөбүз. Бирок алар кыргызчаны жакшы көп түшүнбөйт да, аларга казакча ойнош керек. Мисалы биз Турсунбектин айтканын кыргызча сүйлөп аткандай эле түшүнөбүз го, же балким өзүбүз сен айткандай түшүнөт окшойбуз. Түшүнөбүз биз кыргызбыз. Кыргыздын мүнөзү дагы анын үстүнө бир 4 киши турса арасында бирөө орус болуп калса баарыбыз орусча сүйлөй беребиз го, жөндөмүбүз ошондой окшойт. Алар орусчаны жакшы түшүнөт. Уй мөрүп атат, ач болсо керек да, уйдун тилин түшүнүп аткан кыргызчада, казактын тилин түшүнбөй. Биздин форматыбызда бул көрсөтүүдө насыят турат, ыр жашырмай деген дагы бир ыр табышмак деп коелу. Бир ырды азыр коюп берет. Ошол ырдын 4 вариантын окуп берем силерге. Анан кайсыл сөз аягында уланып кетиш керек экен, сөз ошол жерге токтоп калат экен, анан улап кетиш керек экенин айтасыңар. Эми үчөөңөр, үчөөсүңөр кылып табышыңар оңойроок болсо. Көзүңдү сүйдүм деген ыр экен. Токтогондон кийин карлыгач болуп, мен булбул болуп, көк үчкөн болуп, ыйлагым келип деген сөздөр уланыш керек. Карлыгач болуп, сен эсиң дайым карлыгач болуп деп уланабы? Карлыгач болот. Карлыгач. Анда туура жолун ойлоп.
Карлыгач болу. Анатай Акпартныры сөз оону билем. Эми сөз жазып жүргөн киши сөздү жакшы билсе керек, сөздүн маанисин жакшы билсе керек. Сөз жазып жүрөт демекчи, элдер дагы билсин да. Кимдер ырларына бирөөлөргөн сөз, сенин сөзүң менен ырдап жүргөн ырчылар барбы? Оо. Кимдер билип койсун ушуну айтып коёюн. Мисалы үчүн Сыймык Бейшекеев жана Сага деген жолугуңду кыш айтып байлап алды деген ыр меники. Аваз Акимов урдаган Айганыш деген ыр меники. Мирлан Маяков урдаган жана Кызыл Өрүктүн обонун жазган жигит кайырмасы ошону укуган текстти куплеттер меники. Эми соавтор болуп. Анан Атан тилеги деген ыр меники. Көп элем бир 10 чактан ашык. Текст жазган менен мактанган таластан эч ким талашпай элем. Биз жазып отуруп мактанабыз да бирок. Эсенбай бир экөөбүз бир тууганча сүйлөшөлүчү, экөөнө караганда экөөбүз кичине жакыныраак эмеспизби? Бириси жакындан көрөбүз дейсиз. Экөөбүз сүйлөшүп отура бербейлиби, экөөнү сүйлөтпөйлүчү. Эмне болду десем, экөөбүз көзгө жакын көрүнүп атат да эле. Айтчы Эсенбай, эмне кылып атасың сен? Азыр эми кышта эз алып, эми жазда буюрса концерттерге даярдалып турабыз. Сен баягыда мага кышкы дөңгөлөк алып берем деп койбошо. Ошол бойдон жок. Эз алганды Эсенбек эз алганды бизнес. Эсенбек эз алганды бизнес да. Ошо айтам бизнес. Ошону мен атайын тамашалап атпайм. Эмне бизнес кылып атасың? Дордой дей салат да. Сен дегенде чыгармачылыктан тышкары бизнес болсо, эмеге чыгармачылыкка жакшы да. Эмне бизнес кылып атасың? Элдер билсин деп атпайм ба? Мисалы Жылдызбек болсо ырларды жазат, сен болсо кандай бизнестер болот аткан? Дордойдо дөңшөлөр жөнүндө мына досторуң айтып эле интермеде чыгарсаңар болот экен. Жок эт. Ушундай да варианттар барбы? Ушундай да варианттар бар болот. Сен айдай сен дагы кичине кичирээгиң чочусаң болом, мына ортодо болсун. Эми чочоюн деп таштайм. Секирип кете турган. Жок. Борочо экен, наоборот, Жылдызбек өзүн чочут койду го. Өзү ышкырган киши чочуп кетти го. Өзү чочуп кетти. Баягы күнү Салима келгенде да бир кызыбыз чочутуп атат эле. Кайра аягында Салима ал кызды чочусун өзү аябай катуу жүрөгү чыгып алды да. Азырда сен кызыбызды дордой элестетип аткам да, дордойду эмени дордойдо да чыгырып келип калат болду. Ошондой болуп кетти да. Тарков иштери барга болуп кетти. Эме бул деген сөз мындай силерге кичине мындай эме болуп турсун деп атат да, мындай жакшы экен биринчи жолу көрүшөй деп уктап баратканыңарда ойго отуттура турган ушундай форматтар бар. Абайлап жакшы, биз таластыкча эме кетип калган, терминдер кетип калган жок. Жакшы, жашынакай кыз чочутса да жакшы экен да. Кетип калса эчтеке болбойт, аны эме болуп каласың мындай түт деп коесуң. Эсенбай, эмне болду, бизнес токтоду ошо менен? Абденка менен эле баары тургуп токтоп калдың бе? Тиги Абдулда байке менен тиги Жаңыл экөө интермед ойногондо жанагы эки Сиделка деген интермед ойноду го экөө, Жаңыл экөө Абдулда байке жана отуруп алып Сиделка болуп багат го тиги Жаңыл. Ошол Жаңыл өзү Россияда иштеп келиптир да. Ошону менен эле аябай кызык интермедия чыгып калган да. Ансарындай сен жашоодогу нерсени биз аралашып көрбөгөндөн кийин билбейбиз да көбүн. Ошон үчүн ошол жактан бир тамаша жаратышың керек. Менка кызыктуу болсо керек. Борончок, эме болгон, биздин жана Той деген интермедиябыз бар, сатирабыз. Алтынбек тамада болот жана эт бышырып аткан жеринен элечи. Тамада келбей калып көргөнсүзбү, көргөн эмеспи? Анан Тойдун ээсинин тамадасы кечигип, анан инисинин эт жасап аткан жеринен тамада кылып коет да. Эми бул кудага келип алып бир сүйлөгөн жери бар, сактады өзүң берген жалгыз сүрөт деп мындай жакшы интермедия. Анан ошондо Эсенбек жаман купайканы кийип бир жеринен жүгүрүп келет. Тойду токтото элечи, тамадага жүгүрүп келип микрофонго казанга күчүк түшүп кетиптир депчи. Ал бул болгон окуя да. Мен байкем үйүнө барсам кудам кайнемси эт бышырып атыптыр. Анан жүрөм, эмени көрүп койчу, жеке тузду көрүп койчу, сен кичине этке жакынсың го тигүү дегенден казандын капканын ача койсом эле жүн жүрөт. Башты куйкалабай эле салып койгонмун эле. Алсам эле күчүк катып калыптыр мындайчы. Жана кичинекичинек балдар салып жүргөндө мындай ойноп атып, анан эмне кылабыз эми деп анан чыпкалап, анан эт бышып калганда тартып өзүң жебейсиң го эттенчи. Байкем уккан да ошонучу. Алар интермедия ойноп
бул казанга күчүк түшүп кетиптир деп келип ойногондон кийин артын өтүп атпай байкем артын өтүп карасам мынтип артыман келип урат. Карасам мен күчүктү кошуп койдум бияка депчи. Азыр кандай ушундай моменттер кошулат да. Азыр кай жерде экенин айтпай эле коелу. Себеби угуп калса биз күчүк жеген турбайбызбы деп анан кийин кайсы байкем экенин айтпай эле коеюн. Тойлор деп калдык, эми тойлор жөнүндө тамадалык да кылып атасыңар. Тойлордун шарты жөнүндө кичине той болуп калганда эми ушунча жылдан бери азыр күчүк түшүп кетти дегендей бир ыңгайсыз же болбосо бир эстеп кала тургандай бир тойдо бир окуялардан барбы? Сиз тигин уккансыз? Радио микрофон менен сүйлөгөн. Жок, ошо силе. Менкинин бир эме болгон, биз той апарып атсак жана чоң мындай үч этаж кылып торт жасап келип эми жанагындай да торт эмес укмуш жасап келиптир. Анан кийин жанагы тейлеген кыздар келип туура кезерде тортту жыгытып алып атпай, жыгылып калып атпай торт жерге кулап түшөт. Эмне ошол жерде эмне деп сүйлөштү билбейм, бар экен төгүлүп атат да деп төгүлүп эле турсун ылайым деп бирдекелерди айтканбыз да. Жакшы да. Анысы кандай ушундай эмелер болот? Баягы күнү дагы ушул НТС телевидениясынан дагы мындай бир өзгөчө азыр ушу той жөнүндө көбүрөөк маселе болуп атат. Ошого өзүңөрдүн тамада катары болуп жүргөндөрө бир көз караштарыңар, ысырапкерчиликке НТС телевидениясынын Ар тарап деген көрсөтүүсү бар, билесиңер. Ошол жерден дагы азыр мындан дары улам улам ушул жөнүндө айтып турабыз деп атат. Тойдогу ысырапкерчилик жөнүндө болду да. Мен интернеттен Казакстанда Турсунбек алып барган экен тортту, канча миң, $12,000 торт жасалган экен. 2,5 тонна. 70,000 деп. 70,000? 70,000. Турсунбектин өзүн тойго барган $15,000 экен. Кыскасы шаар кылып жасап койгон турбайбы? Чымкентте. Эми ушундай болгон ысырапкерчилик, мисалы өзүңөр тойдо жүргөндөн кийин көрүп жүрөсүңөр да, ушуну жөнөлө койсо болмок экен деген сыяктуу. Эмне ысырапкерчилик бизде айырмасы ушул тойдо кийинки учурларда? Биринен бири мактанам деп. Жок, бул эми тойдо баягы кичине өзгөчөлүктөр, жанагындай тортко окшогон кичине шоулор боло бергени жакшы го дейм, кичине кызыктуураак да, эми колунан келсе. Анан жанагы өтө дасторконду аябай тизеден кылып алып, аны кайра пакет пакет кылып көтөрүп кетип, анан бул түйшүк, ашыкча түйшүктү азайтыш керек деп ойлойм да. Жок, ал көтөрүп Европадагыдай кылып жеңилдетиш керек деп ойлойм. Эми биздин тойлордо андай деле өтө чоң ысырап коерчулук жок байке. Эми бир той берген киши мал соют да, бир жылкы соют. Анан жанагы свадьбада эле жанагы катар катар лимузиндер эмелер болбосо анын тойдун ичинде андай деле ысырап коерчулук жок. Тамада аппараттыр, азыр көп деле тойдо баягыдай болуп ичилбейт арак деле. Жок, кичиндерде деле көп ичилбей калды. Биздики анда кичине бир аз көрүп. Эме болуп атпайбы? Ысырап коерчулук сен айткандай түрлө аз эле биздечи болгону эме да, мындай ашыкча түйшүк адамдын, той берген адамдын энергиясы башка жака кетет да жөн элечи. Андан көрө жанагындай шоу кылып, бир эсте каларлык бир нерсе кылыш керек деп ойлойм да. Анан башка эле продукты менен базарда жүгүрүү энергиясы кетип, убактысы кетип, нерв болуп, урушуп. Кээде тойдо тамашалап калам, эки жаш кечке туре берип чарчап кетет го. Ошондо айтам, жана баарынын стульчиктер бар го, полусидя болгон. Ошондой деле коюп берип койгулачы, отурганча туруп турсун депчи. Улам отуруп туруп, отуруп туре берип эле кыйналат экен. Эки жаштын тою болуп аткандан кийин эки жашка эле көңүл бурулуп эле. Эми бизде дагы ысырапкерчиликтен мен айтып атканым себеби бир нерсени байкап калдык. Азыр түштөндүрмөй деген да бир өзүнчө бир мода чыкты. Ошол ушул ысырапкерчилик болсо керек. Анткени кайсы жер экенин айтпай эле коеюн, эми көпчүлүк дагы биздин жерди айтып атат деп жүрбөсүн. Бир жерге барганда достору келип туруп 17 досу келип 17 койдап келип беришет. Улам ооз тийип эле машинеге сала беришет. Кийин жолдон келатканда эки мүшөк эт жыттанып кетиптир дагы жолго таштап коюптур. Ушул нерсе керек беле? Жок, ушул түштөндүрмөй деген азыр баардык жерге жукту. Бул кая түйү каяктан чыкканын билбейм анан. Азыр бул мактаныштан чыккан. Бул түштөндүргөн эми ата энесинин бир тууганы түштөндүрсө болот бир жолу. Коноктордун кудаларын анан жолдош балдары минтип эле бул очередь кылып алган болбойт го дейм, тамак жейт. Жок, бул мактаныч да эмес, бул эме да. Бул катташ го дейм. Кайра жообун бериш керек да. Ошону мен куда күтсөм бул түштөндүрөт, кайра мунукуна мен жообун беришим керек сөзсүз. Ал ошондой жакшы деле көрбөйм, бирок эптеп алып барыпчы. Ошуна колоңдор эле кыйналып баштап атканым себеби Ар тараптан ушу түштөндүрүү жөнүндө сөз болгон жок. Ошону силердин оюңарды айтпай эле деп атам. Анткени себеби аны мындай кылыш керек деген сунушуңарды айтып көрбөйсүңөр? Мен мисалы мен мынтип айттым да,
ошол 12 кой, ар бир кой 7000 сомдон келет деп койду. 12 кой деп келип, 12 досу түштөндүрүп атат. Ошону бир экөөсү эле кой койдон союп алып келели дагы, калгандарыбыз ошо койдун акчасын алып келип эле досубузга берип коелу, түштөндүрдүм. Ал кудасын да тосуп алсын, кудасынын дагы машинесинин бензинин да куюп берип, чакшынакка кылып узатып койсо, тойдун ээсине да пайда болбойбу дейм да. Жетигилер жебесе. Койду союп эле койбойт да, анын дасторконунда жазабайт. Мисалы үчүн туура эле бирөө бир эки коюн, мына 19 досу барбы, 10 досу барбы, бир эки коюн союп турлу калганын ошон. Мүмкүн койбойдон деле алып келип тирүүлөө киргизип бер сарайына, туурабы? Же болбосо койбойдон киргизип берсин, же болбосо жанагы кудалар алып кете турган жолдон алыс жол жүрө турган болсо ошого чыдай тургандай конфет сыяктуу, мопоси, сомпоси сыяктуу нерселерди жанагындай сетка кылып алып келип берип койсун дагы. Сиз туура айтасыз, негизи ошо акчасынан өтөрү жок. Мен тойлордо да айтып жүрөм да, жанагы кийимдерди кийгизет го, келип 10 киши сүйлөп туруп анан ар бир бирден чапанды кийгизип кайра чечип кайра кийгизишет да. Ошо ошону айтып жүрөм да, кийгизбей эле тийгизип эле койсоңор депчи. Туура эле. Ошол чапандын эле акчасын берип койсо, ошону мисалы. Ошонун акчасын чынчыракта чөнтөгүнө кирип кетет, мынар убакыт албайт. Мисалы мен дунгандардын тоюн көрүп калдым. Түш күндүзкүгө болот экен. Күндүзгө келет да айыл бүт келет экен алар. Айыл бүт келет экен да, айыл боюнча айыл башчысы мисалы 200 сомдон айыл бүт алып келип берет экен. Бир малды баягы адал кылып, баягы вата кылып куран окуп союшат экен. Болду, ошол бир малдын эле кайра бир санын эле лагман, түрлүү салат, салаттардын түрлөрүн жасайт экен да, келип 2 саат отуруп тамактан аябай жеп, анан кийин баары 200 сомдон акчасы бар, 2 сааттын ичинде тоюн бүтүрүп, эркектер өзүнчө отуруп, аялдар өзүнчө отуруп алып, анан кетип калышат экен. Мындай болсо бизде кандай көңүлсүз болуп калабы? Биздин тойлорду, могу бизде азыр Бишкекте болуп аткан тойлор 10 жыл мурун Казакстанда башталган да. Бизде мурда келип бийчилер бийлечи эмес. Мурунку чатыр тойдон кийинки тойлорду билесиз да, туурабы? Бийчилер бийле, тамада апарчы, ырчы ырдачы болду. Ошол жакта мен бир илгери барып бийчилер бийлегенин көрүп таң калгам да. Азыр бизде как положено концерттик программа болуп калып атат. Ал бизге ошол казак туугандар жактан келип атат тойлорчу. Ошолордукунан улам бирдекеси келип атат. Бирок аларда кичине экономикасы көтөрүлүп кеткен экен, жанагынтип ашыкча ысырапкерчиликте ошолор бири бирине мактанып. Эми биздин дагы бир жанагы чочуткан сыңарындай дагы бир форматыбыз бар. Жок. Азыр ортого чыгып жантан бери зерип кеттиңер окшойт. Кесембектин жумушу да алчы, мындай ордону мындай техник. Жок, үчөңөрдөн чыгышыңар керек бул жерде. Үчөңөрдөн ортого чыгып бергиле. Айдай кызыбызды, Айдана кызыбызды чакырабыз бияка. Рахмат, келгиле. Бул жана лентадагыдай го, тойдун акырында ушинтип барып, ушинтип барып анан бүтө тургандай болуп калды бул жерде. Жана Борончойке эмнени уккансыз да? Мени? Шахирзада Аскарова эжекени. Жок, жок. Жана лента менен Талай Турдубаев байке айтып берген да. Лента менен ырдаган жаңы фонограммалар чыккан убакта. Ыры кетип атат дейт бир аздан кийин. Шай көйнөктөн шай көйнөктөн шай деп бат кетти, дагы жетишти дейт. Анан экинчи куплет келген, шай көйнөктөн шай касета чоюлуп, касета чоюлуп азгандай ошондой турбайбы да. Эсин экси ошол кезде силер ырдаган жоксуңар да ал кезде? Жок, стадиондо ошентип ырдашат эле. Анан азыркыдай неме эмес да,
баягы алып келип туруп ошол өз ырдай турган жерине мерген ырдай турган болсо келип туруп анан бир жерине белги коюп туруп мергендик башталат деп белги коюп коет. Анан тигил ошол жерин анан мындай урчканы салып алып анан мынтип айландырып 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 келип туура ошол жерге чейин туура мерген ошол жерине алып келип коюп туруп анан кассетадан анан баштайт. Анан баштаганда кичине ашыкчараак болуп калса, жөнөлүп калса же баш ошентип барып турат, ай деп барып атат, башталып кетет. А орто жолу үзүлүп кеткендечи, ырдап атып эле кыйын эле учур болгон экен. Андан кийин кичине эме чыгып калды, DVD чыгып калды. А DVD менен дагы ырдап калган секирчи түзүгүрөөк болчу, ал жана созулуп кетпейт. DVD'ни көрүп калыпбыз деле. А бирок анын да жаман жери мындай болчу да, сахнага койгондо ырдап атып бийлебесе ал секирип кетет эле, кыймылдап көчөт, акыры башкача болот эле. Биринчи куплет ырдап атып эле, экинчи куплет башталып кетет. Биз ошону кичине көрүп калдык да, ошону көрүп калдыңарбы? Дагы кана эми жигиттер, өзүбүз убакыт билинбей эле өтүп атат, убакытта кармап тура албайт экенбиз. Өзүңөрдүн бир концерт койгондо азыр атаандаштык болуп атпайбы? Атаандаштык болуп атат. Жана мен айттым, азыркы элдер концерттин бир маанилүүрөгүнө талап койгон учур болуп атат. Ошого эмне бир өзгөчөлүктөрдү кылып атасыңар? Мисалы силердики пародия жанры да көбүрөөк кошулуп кетет, э? Ошону менен мисалы Алтынбек пародия кылып жүрөсүң, э? Өзүң билген, өзүң туурап жүргөн бир ошол инсандардын үнү менен азыр элди карап мындай бир жалпы кыргыз элин мындай бир же айымдардынбы, майрам менен деппи, же бир ушундай бир жолун, же болбосо азыр биз ушу Борон шоуга келип калдык эле, ушул жоролор тобу деген сыяктуу бирөөнүн үнү менен бир тамашалап бербейсиңби? Мынакей мен ушул Аскар Акаев, мына Борончу шоуго мен Москвадан кечээле учуп келдим. Рахмат, рахмат. Чалыптырсың, абдан ыраазымын. Мына ушул жалпы ушул эфирден пайдаланып бардык аял затынын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мен кудай буйруса мына жакында келем, анан тур тура кой кыргыз элим, тургула, жаз келди, бак тиккиле демекчимин. Рахмат. Рахмат, рахмат. Көрсөң Гүлзат сизден үйрөнгөн турбайды, тур тура кой. Тур тура койду. Алтынбек че? Алтынбек экс президент Алмазбек Атамбаев Шаршенович келди го бүгүн эми берги эфирге. Ошону көптөн бери чакыра албай атабыз. Эми мындай да, кудай буйруса Кыргызстан оңолот, мага ишенип койгула. Алананайындар, алананайын алтындарым мен, күчүктөрүм, кудай буйруса Кыргызстан оңолот. Мени билесиңер, тандабайм го, кандай көрсөтүү болсо чыга берем. Тургула, тургула. Жаз кетти. Сени эл билбеген эмне өнөрлөрүң бар? Эл билбеген деле, билген деле, билбеген деле билбейм. Бир өнөр бар эми, ушул кичине ыр жазабыз. Чыгармачылыктан тышкары айтып атам. Чыгармачылыктан тышкары кой соесуңбу? Кой сое албайм. Устасыңбы мисалы да? Мен эмеге күйөрманмын? Көкбөрүгө күйөрманмын. Көкбөрүгө өзүм да ошо бир аз убакыт тартчу эле, азыр кичине ден соолук байланыштуу тартпай жүрөм. Ошол атка жакынмын, атты жакшы көрөм. Анда мындай кылыш керек экен, эгерде сен көкбөрүгө күйөрман болсоң, биздин Асылбек өзбек агайыбыз алып баруучу болуп жүрбөйбү? Ошого эми аксакалдын ордуна да отуруп кичине алып баруучулукка отурушуң керек экен да? Жок, ал Асылбек байкен күйөрмөн гана киши алып барат. Асылбек байкен анын эмеси айырге, мен нервим чыдап отуруп айта албайм. Мен бир жака командада күйөрмөн болом да, бир жагы салып атса болбойт да. Мен бир командада күйөрмөн. Бир тарапка ал Асылбек байкен жалпы жөнүнөн сүйлөйт, ага болбойт аяка. Мен тиги аттар ушу команданын арасына аралашып кетейин жүгүрүп барып, анан ал комментатор бир жакта эле мактай берсе болбой калат. Нурхат ушул комментатор болгонсо кандай деп ойлойсуңар силер? Же ал деле таластыктар жакка көбүрөөк сүйлөп коюшу мүмкүнбү? Жок, ал тиги улакты көрбөй эле калабыз го дейм, жалаң эле сөз угуп калабыз го дейм анда. Нурхат секунду жок,
паузасы жок сүйлөйт да. Ушул Нурхат аябай ошондой го, ошол тез сүйлөгөндүгү менен ылайыктуу дейм да, анын үстүнө ал дагы аябай эме ада эмес аябай жакшы көрөт го мындай улак э көкбөрүнө сүйлөсө болот. Бирок эми баягы Асылбек байке Нурхат экөөбүздү карта айтат го, эми ал Асылбек байкеге кудай элде көнүп да калды. Бир Асылбек байке бери жагы бир 20-25 жылдагы сүйлөйт да. Өмүрүн берсин. Өмүрүн берсин. Ага чейин Нурхат экөөбүз жок болуп каласыз. Барыбир андан улуу белең. Андан кийин жаш балдар үйрөнүш керек. Жок, ага жаш балдар эмес, андай нерсеге тажрыйбалуу. Көп нерсени көргөн. Улакчыларды билиш керек баарын. Атты билиш керек. Мен кече мына ушул жерден айтып коёюн эми Азаттыктан түз эфир болду. Мен финал күнү жанагы кыстуу болуп мен бара албай калдым финалга. Ошол жака чыгып атканда ошондой болуп больницага барып калдык. Ошол жерде мен Азаттыктын комментатору атты башка айтат, эмени башка, мен улак көрбөй эле ошого комментарий жазып атып да. Негизи улакты Азаттыктын билген кишиси, атты тааныган кишиси айтыш керек. Улакчыны тааныган киши айтыш керек. Жанагы бир ат Геркулес деген ат келген Таласка мисалы. Салтты билген да. Ошол болсо ошону Оштон келгендей, тигини Оштук атты чүйдөн баргандай таза чандыратты да. А улакты мына Асылбек байке апарып алып билет. Кайсыл оюнчу каяктан келген, кайсыл ат каерден келген. Ошону менен сүйлөп атканын эле алып көрсөтүп койсо болбойт беле. Аны өздөрүнчө. Өздөрүнчө комментатор бол ошол жерде. Көрсөңүз бооруңуз катат. Бир кыска-кыска бол роликтер да чыгып кетиптир анын. Асылбек байке ат. Келе эми жигиттер. Ар нерсенин өзүнүн убактысы бар экен. Убактыңарды бөлүп келгениңерге чоң рахмат. Биз элдин алдында чыгып жүргөн адам катары. Эл ошончолук баягы колдоп алдында турганда адам эргип кетип туруп сүйүнүп кетип анан ар бир жер өзүнүн жердештери утуп атканда эмне кылат, кубанып айтат. Жок, эми мен ушул жөнүндө кичине комментарий берип коеюн да. Эми ал жерде негизи чоң деле мындай айланта турган сөз болгон жок алчы. Ал башка нерселер унутулуп калып калды, ал нерсе айтылгандайчы. Элдин вниманиясын бир жака буруп койду. Биринчиден, экинчиден анын артында да көп саясат бар да. Ал эмнеге группага бөлүнгөндө ушундай ушундай деген, анан ал жерде өзү да интервью берди. Бир жака чыкканда кыргызстандык болот. Кыргызстандын ичинде жүргөн ар ким өзүнүн жерин айтат да. Туура эле. Туура эле, ал эч кандай, ал утуп атканда кызуугандуу болуп турасың баары мындай. Анын үстүнө өзүң жакты эметип атсаң. Жошо. Туура эле болмош эле, мисалы ал болгон эле сөзгө алынып калды. Болгон, ал интернетке тарап, телефонго тартылып интернетке тарап кетти да. Болбосо мисалы үчүн биз токтогулдуктар деле ырчылык боюнча өзүбүзчө аябай мактанабыз, эч бербейбиз биринчини депчи, бербешибиз керек деп дагы бизде кайраттанып кубаттанып айтабыз. Токтогулдан чыккан ырчылардын баары жумгалдык төрт кыздан таркаган деп. Эң кыйынмын дегендердин баарынын апалары жумгалдыктар депчи. Мөдөр байке айткандай, Абдулла байкеге айткандай, ошо уурунун баары токтогулдан көчүп келгендер деген. Ар ким өзүнүн жерин жакшы эле айтат да. Мейли, рахмат анда, ишиңерге ийгилик. Чыгармачыл эргүү көптөгөн элдерге мындай бир жакшы жакшы чыгармаларды тартуулап жүрө бергиле. Биздин студияга убактыңарды бөлүп келгениңерге дагы бир жолу чоң рахмат, кош келипсиңер. Рахмат. Рахмат, узатып коелуң сиздер. Uzat bağlı. Gel gel. Gel. Убакыт дагы билинбестен өтүп кетти. Бүгүнкү келген мына ушул жоролор, кудулдар тобунун азамат жигиттери келип өзлөрүнүн ой пикирлери менен бөлүшүп, тамашалары менен бөлүшүп кетишти. Кийинки жумада жолугушканга чейин саламатта калыңыздар, ишиңиздерге ийгилик болсун. Алдыдагы төмөндөгү телефонго чалып туруңуздар дагы жанагындай жылмая турган бир жакшынакай сүрөттөрдү бизге жөнөттүрүңүздөр. Рахмат, кийинки жумада.